Ассалому алейкум, ардактуу катталуучулар, Нуркейджи YouTube каналынан көрүүчүлөр, кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен! Ушинибиз Солярисин сатып атат, туугандар. Hyundai Solaris 2015, 1.4 автомат коробка, таксиге бар жогу даяр, туугандар, без ограничения, страховкасы менен аласыздар. ИПшник менен тааныштырып коем дейт. Октябрдын канчасыга чейин без ограничения страховка? Октябрга чейин экен, туугандар. Кыскасы, аласыз, сразу путевой листти жасатып, ишке чыгып кете бересиздер. Кайсы паркта иштеш керек же любой паркта иштей береби? Өзү каалаган паркта иштей берет дейт. ИПшниктин условиясы жок дейт. Айына канча төлөйсүң? Айына ИПга 1500 төлөйм. ИПга 1500 төлөнөт. Так, машинанын сырты боюнча мен сиздерге бир сыйра көрсөтүп коеюн. Абалы орто, анча мынча царапиналары бар, алмашкан детальдары бар, анын баарын сиздерге видеонун жүрүшүндө көрсөтөйүн. Так, капотуңа эмне болгон? Ошо бир бышык түшүрөт кылак эле, ошону мындай чийип алып, фотоконтроль өтпөй калып. Мына мышыктын сүрөтү бар экен эле да. А эмнеге бул темирге чейин сыйргансың да, эмне эле? Фотоконтроль өтпөй койгон дейт. Мына детали алмашыптыр, калган жактары машинени по факту көрөсүздөр, чам мындай кемчиликтери бар. Так, алдыңкы эки айнек көтөргүч электрондук түрдө. Я бисмилля рахмани рахим. Так, ички салону боюнча мафону, кондиционер, подогрев передний сиденья и автомат коробка. Пробег 319 309 экен. Жакшы, момундай теспе коюп коюптур. Панель жактары жакшы. Чехол жактарын дагы бир сыйра караштырып, алмаштырып койсоңуздар болчудай. Мотору жакшы. Мотор жагын ачып кой. Так, мына ички салон, туугандар, чехолун дагы алмаштырып койсоңуздар болот. Баасы боюнча, туугандар, айта элек болушум керек, 410 000 плюс торг болот. Так, арткы меткалар ордунда, капоттун крышкасы дагы чечилген эмес. Май расход кылбайбы мотор, э? Өзүм 7 ай болду да унутуп калганмын. Май заменде вообще май кеткен жок да. Расход кылбайбы точно? Жок, точно. Заменден заменге грамм куйбайм да. Грамм куйбайм дейт, заменден заменге чейин грамм куйбайм дейт. Но деталь алмашкан. Так, мына жагы таза экен, бирок крылосу таза, бирок шпаклевка бар экен ошо бурч жагында. Бирок мотору жакшы экен, бирок мотору жакшы. Көрүңүздөр, туугандар, 2015, 1.4 автомат коробка, таксиге бар жогу даяр, 410 000 плюс торг болот. 350гө болобу? Пычып коелу. Кошуш керек, кошуш керек деп, туугандар. Мына 350гө кичине кошосуздар, сүйлөшүп алып, ишти кыла бересиздер, туугандар. Өзүм 600 миңге алгам да, иши жарым акчасы болуп атат. Базары келсе, может, 390го кетет, туура? Срочно сатам, кетем да. Не, үйлөнүп атасыңбы? Каерден болосуң? Кадамжайдан. Кадамжайдан. Келин бала барбы? Келин баланы салып келдим го. А, ошо келин балабы? Кана? Кетип калды. Келин бала о наракта жүрөт. Келин баланы да бир тартып коелу. Көрдүңүздөрбү? Жакшы, туугандар, ийгилик барыңыздарга.